Бул перекупщиктерге да, көрүп койгула. Сага бул видео обращение. Могу бала Дубайда. Баягы хайптын дагы эби чени болот да, хайптын дагы эби чени болот. Мисалы, Кореяга асылып атасың, Дубайга асылып атасың. Окей, хайп дейт. Бул кайдагы хайп, кайдагы сүйүү? Бул чындык. Дубай, Дубай, Дубай. Дубайдан башталган. Сен 1000, 2300, 3000 долларын ташып атканда, мен 1500 доллар түшүргөнбүз. Бул нерсе Аллахтын каалоосу менен. Ошондой эле Кореядагылар тыгып атканда, эй, баасын бирге бир түшүргөнбүз. Даже эл жооп бергилечи мына. Даже Бишкектеги убактысында машина түшүп кетти баалар, туурабы? Мына ушу Дубайдагы перекупщик силер көпсүңөр, Кореяда көпсүңөр. Мен жалгызмын. Мына бу комментарияга эл жооп берсин, эл тараза, эл сынчы. Силер ачка элдин акчасын жебегиле. Акчаны жеп туруп, благотворительность кылып, элге жардам бергенин кереги жок. Силер чын иштесеңер, ошол жардамыңар болот. Бул хайп эмес. Мен бул жерге, автомобильный бизнеске мен акча тапканы келген эмесмин. Мен элге кызмат кылганы келгем. Мен Америкадамын. Мен күн сайын ойлоном, мен кандай элге кызмат кылам деп. Эй, мусулман бул пайдалуу болуш керек. Эй, ошентип канча жейсиңер, эй, ошол акча буйрубайт, куурап каласыңар. Окей, Аскар Авто кеттиби Дубайдан, э? Наоборот, рахмат айтпайсыңар. Канчаңар Аскар кеткен деген машина алып калдыңар. Машина ала албай эле ыйлап жүрчү эмес белеңер? Биз баарын билебиз. Ошон үчүн, прежде чем момундай видео чыгарганга чейин, комментарияңды ачып кой. Комментарияңды. Сага эл жооп берет. Силер көпсүңөр, мен жалгызмын, жетишпейм. Достор, мага жооп берип койгулачы. Анан азыркы учурда Дубайдын баасы түшкөн. Алданбагыла. Мен алдабайм жана алданбайм. Бул чындык. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Мен Худайбердиев Абдынурду апасы болом. Абдынурум азыркы убакта 6 жашка толду. Балам эч кандай сөздү сүйлөй элек. Сүйлөшүнө себепкер болуңуздар, кыргыз элим. Эл арасында сүйлөп, күлүп жүргөнгө эмне жетсин? Кыргыз элим, жардамыңыздарды аябаңыздар. Турция мамлекетинде операция болот деген үмүтүбүз бар. Врачтар кепилдик берип жатат, операциядан кийин сүйлөп кетет дейт. Үмүтүбүз бар, кыргыз элим, сиздерден үмүтүбүз чоң. Жардамыңыздарды аябаңыздар, кайдыгер карабаңыздар. Абдынурумдун диагнозу МВПР синдром. Мындай балдар сүйлөп кетет дейт. Биздин операциябыздын суммасы 49 700 доллар. Азыркы убакта бизде 1 миллион сом чогулду. Берген аманатыңыздарды алып жатабыз, кыргыз элим. Бизден кайтпаса да, Аллахымдан эки эселеп кайтсын сиздерге. Мындан ары да жардамыңыздарды аябай, баламдын сүйлөп кетишине себепкер болуңуздар деп суранам, кыргыз элим. Кайдыгер карабай, жардамыңыздарды аябаңыздар. Реквизит номерлер өзүмө караштуу. М Банк, Зинат Э деп чыгат, 0333. Россия өлкөсүнөн котором деген мекендештерге Сбербанк бар, 3798, Урунбек Э деп чыгат. Алдын ала Аллахым ыраазы болсун сиздерден. Кайдыгер карабай, жардамыңыздарды аябаңыздар.